Tak. Selam dostlar. Dostlar. Biz Kayra'dan Tuz Efir'deyiz. Skybolt Community kampanyasının Özgöçe Produksiyası bu Utera biyokumusu yönünde olmakçı. Ötken sabahlarda biz Utera Yokumsu cönünde aytkandız. Hazırdağı şu birinci fevraldan başta biz ait olatkan şu tera yokumsu oyunca promotionlar özgörücüydü. Onun için biz o şu özgörülür cönünde daha ait bitmek biz. Anda mesela ben Skyworld Community kampanyasının masteri Sulayman Kolu Abdrazak Şerikbayevich. Sizler menen bolmokçumun. Hazır Utera oşol yogumusu jönünde, Utera eliksiri jönünde sizlerge kengiri malumatı aytıp bermek min. Bunu özünüzdörgü belgülü olgundoy, jıldan jılga jer şarındagı jerlerdin asıl doluğu azayıp başkaça айтканда плодородие почва деп коет, ошол жылдан жылга азайып кетип атат. Түшүмдөр, түшүмдүүлүк дагы жылдан жылга начарлап, өсүмдүктөрдүн жанагы ооруларга, ар кандай илдеттерине болгон туруктуулугу дагы төмөндөп, натыйжада биз эккен түшүмүбүздү жакшы түшүм албай атабыз. Ошол жакшы түшүм албагандын негизинде түшүм начар болсо, демек адамдардын тамак-аш азыктарына болгон ошо потребностун же болбосо керектөөсүн толук канааттандырууга мүмкүнчүлүк бербей калат. Мына жылдан жылга ошо жердин кунары качып өсүмдүктөрдүн начар өсүп, ал эми ошол өсүмдүктөрдү өспөгөндүктөн пустыня же болбосо жерлердин эрозиясы пайда болуп өзгөчө чөлдөр дүн территориясы жер планетасында чоңоюп бара жатат. Демек адамзаты тамак ашты толук түрдө ушу жердеги өсүмдүк гана алат, бир эле адамзат эмес, ушул жагы ушул өсүмдүктөр менен тамактанат. Эмне үчүн бүгүнкү күндө ушул жер кыртышынын асылдуулугу жоголуп баратат. Анткени бул адамзат жүздөгөн жылдардан бери ошол дыйканчылык иштерин жерлерди эксплуатациялап, башкача айтканда эргейсиз чоң ушундай жерлерди кийинки жаратылыштын закон ченемдүүлүгүнө карама каршы эксплуатациялаган үчүн жердин ушул түшүм берүү асылдуулугу төмөндөп баратат. Биз бир эле ушул жерлерди ушул жаратылышка каршы колдонбостон биз жерлерди дагы уулап атабыз. Кандай уулап атабыз? Биринчиден ушул жерлерди суу менен жер алдындагы тоз шорду тузду чыгарганча суугарып ушул суу бастырып жерлерди шор кылып атабыз. Экинчиден ошол жер алдындагы грунтовый вода деп коет, ошол көтөрүлүп жерди шор басып калып атат. Үчүнчүдөн биз ошол жер эбегейсиз чоң көлөмдөгү химиялык жер семирткичтерди чачып атабыз. Андан тышкары ошол өсүмдүктөрдүн илдеттерине каршы эбегейсиз чоң көлөмдөгү гербицидтерди, пептицидтерди колдонуу менен биз жерди ошо жердин кыртышын уулап келебиз. Анан ошонун натыйжасында биздин жер кыртышыбыз өзүнүн мурдагыдай асылдуулугун же болбосо ошол түшүм берүү жөндөмүн жоготуп коюп атат. Ошону менен бирге эле биз мына жүздөгөн жылдардан бери дыйканчылыктын же болбосо туура эмес жүргүзүлгөн дыйканчылыктын натыйжасында жердеги болгон минералдык заттар, өсүмдүк үчүн керектүү баардык минералдык заттар азайып же болбосо ошол минералдык заттар башка соединенияларга, химиялык заттарга, туздарга айланып, өсүмдүктүн сиңирүүсүнө
татаал болуп баратат. Ошон үчүн бүгүнкү күндө жерди байытуу бул жерди асылдандыруу бул адамзатынын тамак ашка болгон муктаждыгын чечүүнүн эң негизги жолу болуп эсептелет. Мына таблицадан көрүп тургандай ошол жер семирткеч ичке болгон адамдардын потребности же болбосо керектөөсү ушул континенттерде көрүп турат. 200 миллиард доллардан ашкан ушул жер семирткичтерди сатуу мындай обороту жүрөт экен. Эми алып карасак ушунун 7% Африка континентинде тура келет экен. 15% Түндүк Америка, 21% Түштүк Америка, ал эми Азия, Европа бири 55% дейт. Бул демек эң көп жерди ушул жер семирткичтерди пайдаланган ушул Азия, Европа континенти десек болот. 21-ci жылга карата ушул көрсөткүчтөрдү көрүп турабыз. Демек жер семирткичтеринге болгон ушул керектөө жылдан жылга өсүп атканын көрүп атабыз. Ошол эле убакта жер семирткичтерге болгон өсүү бул мурдагыдай химиялык жер семирткич эмес, азыр органикалык түрдө жер семирткичтерди колдонуу ошолордун талабы жылдан жылга өсүп аткан мезгил. Эмне үчүн? Анткени бул органикалык жер семирткич бүгүнкү күндө табигый түрдө таза тамак ашты өндүрүүнүн негизги ошол керектөөсү болуп калып атат. Биогумус утера деген эмне? Бул биогумус утераны утера деген бул англис тилинен которгондо жер деп эсептелет, жер деп которулат экен. Утера значит менин жерим деп эмне? Демек, ушул Анатолий Эдуардович Юницкий өзүнүн көптөгөн жылдардагы эмгегинин натыйжасында ошо бүгүнкү күндө уникалдуу болгон өзгөчө биогумусту технологиясын сунуштап отурат. Биогумусту жасоонун өндүрүүнүн технологиясы. Биз жерди жер семирткичтерди өндүрүү үчүн мурда азот, фосфор, калий туздарын колдонуп келсек, ал эми бул биогумус бул ошол тирүү организмдерден тирүү курт кумуш сөл жандардан, Калифорния сөл жандардан ошондой эле топуракты байытуучу активдүү биологиялык бактериялардын негизинде даярдалган биогумусту сунуштап отурат. Эми ушул биогумус бул кылдат тандалган органикалык калдыктарды сөл жандардын атайын түрлөрү менен иштетүүдөн алынган табигый органикалык топурак кошулмасы болуп эсептелет. Бул өсүмдүктөрдүн өсүшү жана өнүгүшү үчүн зарыл болгон минералдардын, ферменттердин, витаминдердин жана макро жана микро элементтердин толук комплексин камтыган өзгөчө бир жер семирткич. Бул ушул биогумусту өндүрүүдө негизги сырья болуп бул күрөң көмүр, башкача айтканда күйбөгөн ушул бурый көмүрдү колдонулат, ошонун калдыктары колдонулат. Демек бүгүнкү күндө жер бетиндеги ошол күрөң көмүрдүн запасы 500-600 жылга жеткидей запастар жер бетинде бар. Демек биз ушул жер шарынын бардык жерлерине ушул биогумусту жеткиликтүү кылып эгерде өндүрүп ошол жер шарынын баарына таркатсак ошо 500-600 жылга жете турган ошо күрөң көмүрдүн запасы бар экени аныкталган. Демек бул биогумусту өндүрүү жана биз ошону колдонуунун эбегейсиз чоң запасы бар экен бар десек жаңылышпайбыз. Демек бүгүнкү күндө биздин максатыбыз ошол биогумусту өндүрүү, ошонун өндүрүшүн түзүү болуп эсептелинет. Экологиялык жактан таза түшүмгө бул кепилдик берет. Утера биогумусу пайдалуу микроорганизмдердин жана ферменттердин табигый активдүүлүгүн стимулдайт. Өсүмдүктөрдүн иммунитетин бекемдеп, бузулган жерлердин асылдуулугун калыбына келтирет. Ар кандай концентрацияда жана ар кандай топуракта толугу менен зыянсыз.
100% органикалык жерсемирткич болуп саналат. Азыр эч кандай ушул терабиогумусун колдонуу менен биз ошол өсүмдүктөргө ошондой эле жердин кыртыштын өзүнө дагы эч кандай зыян келтире алып зыян келбейт экен. Ошол эле убакта бул ар кандай топуракты толугу менен зыянсыздандырат жана калыбына келтирет. Бүгүнкү күндө көптөгөн жерлер туз басып кеткен шор болуп калды, эгин өсүмдүк өспөгөнгө жарарсыз болуп калган жерлер бар. Көп жерлер ошо химиялык кошулмаларды негизинде, уу химикаттары негизинде ууланып калган. Ошолордун баардыгын кайра калыбына келтирип, уу химикаттарды, уулуу туздарды нейтралдаштырыш үчүн ошол органикалык биогумустун ошол таасири өтө чоң. Анткени ошол органикалык биогумустун курамындагы микроорганизмдер, башкача айтканда атайын топурак жасаочу бактериялар ошол туздарды нейтралдаштырып, зыянсыздандырып, аны ошол зыянсыз акыбалга алып келип турат экен. Демек жаратылыш өзү ошол бардык нерсени калыбына келтире турган ушундай жөндөмгө ээ. Ошону биз жаратылыштын ушундай механизмин, башкача айтканда эбегейсиз чоң ушул табигый фабриканы кайра биз ишке салуунун үстүндө ушул биогумусту колдонуу менен ушуну ишке ашыруудабыз. Ушул топурак эликсири бул суюк түрүндөгү ушул жер семирткич, бул ошол жасалып алынган биогумустан кайрадан иштетүү менен алына турган өзгөчө бул топурак эликсири болуп эсептелинет. Бул эликсир гумин кислоталарынын, фульвокислоталарынын, гуминдин эричүү туздарын, ошондой эле алардын жогорку концентрациясы менен агрономиялык баалуу микроорганизмдердин бүт спектрин камтыган биологиялык активдүү өсүмдүк азыгы. Жана айтып кеттик, бул утера ошо эликсиринде кичине эле ошо көлөмүндө эбегейсиз чоң количестводагы ар түрдүү миңден ашык түрдүү топурак жасоочу микроорганизмдер, башкача айтканда бактериялардын кошулмасынан турат экен. Жанагы ууланган же болбосо ууланган жерлерди эбегейсиз көп химиялык жана пептицид, гербицидтер төгүлгөн, ошондой эле азот жер семирткичтерин эбегейсиз колдонуудан пайда болгон нитраттык уулуу кислоталарды же болбосо туздарды нейтралдаштыруу үчүн ошол гумин кислотасы, ошондой эле фульвокислоталарынын гуминдин эричүү туздарынын негизинде ошол жанагы уулуу заттар нейтралдашып, аларды кайрадан ошол нейтралдаштырганга жанагы микроорганизмдердин таасири же болбосо кайра иштетүүсү эбегейсиз эффективдүү болуп эсептелинет экен. Ошол эле учурда ушул утера топурак эликсири өсүмдүктөрдүн өскөнүнө тез өсүшүн камсыз кылат. Ошондой эле түшүмдүн тез эрте жетилип, эрте бышышын камсыз кылат. Ошол эле убакта табигый даамдарын, табигый жыттарын калыбына келтирүүчү же болбосо ошонун ашыруучу касиетке ээ. Бул ушул утера топурак эликсири аз эле количестводо, башкача айтканда аз эле санда, бул көп жерге сууга аралаштырып көп жерге колдонсо болот. Аны суюк түрүндө берсе дагы болот, ал эми жанагы жалбырактарына да чачып азыктандырса болот экен. Ушул утера эликсири кантип жасалат? Утера эликсири кылдаттык менен тандалуу алынган топуракка пайдалуу аэробдук жана анаэробдук элементтерди колдонуу менен түзүлгөн. Аларды иштеп чыгарууда автордун азыктандыруу формуласы колдонулат. Юницкий ушул Белоруссиянын илим изилдөө, топурак изилдөө, өсүмдүк изилдөө илимий борборлорунун окумуштууларын менен биргеликте өзүнүн автордук ушундай атайын формуласы менен ушул утера эликсири жасалган. Биринчи ушул утера эликсирин же болбосо утера биогумусун жасоодо биринчи негизги сырье болуп күрөң көмүр эсептелинет. Андан мел ыаса кадимкидей эле бал кошулат экен, биогумус
Кошумча органикалык элементтердин кошундуларынын менен алынган өзгөчө ошол эликсир болуп эсептелинет. Тер эликсирин алуу этаптары бул чимкөң же болбосо күрөң көмүрдү жеткирүү, күмүн кислоталарынын алынышы, курамды оптималдаштыруу, кычкылдуулук деңгээлин оңдоо, бактериялык инокуляцияны киргизүү, мындай процесстерден өтүп ошол суюк топурак эликсири жасалып алынат. Топурак бул эликсир айыл чарба продукцияларынын түшүмдүүлүгүн жана сапатын эң жогорку деңгээлге жеткирет. Өсүмдүктөрдүн өсүшүн жана өнүгүшүн Ütere produksiyasının artıçılıkları, baştaki çiğkezat katarı tabiri komponentlerde gana kullanılıyor. Organik koşulmalardın koşulması, ümindik kislatalardın bağırdık tuzlarının kuramında cana agronomik bağlı mikroorganizmlerinin toluk spektrinde buluşu. Продукт коркунучтуу эмес, заттар категориясына кирген өзгөчө бул жер семирткичтердин бүгүнкү күндө дүйнөдө аналогу жок. Башкача айтканда альтернативасы жок. Анткени ушул жер семирткичтерди түзүү үчүн сөлдөндүн өзүнчө бир түрү өндүрүлөт. Автордук азыктандыруу формуласы менен иштелип чыккан Белоруссияга ушул планетанын 5 континентинен беш материктен 105'ten ашык экологиялык жактан таза аймактарынан бир турак базасын банкы чогултулган. Ошол чогултулган топурактардан 1000'den ашык топурак жасалчу ар түрдүү ошол микроорганизмдер камтылган. Микроорганизмдер алынып, ошол көбөйтүлүп, ошол эликсир жасоого колдонулат. Жанагында айтып кеткендей, ушул топурак эликсири жасоо үчүн Белоруссиянын жер Топурак тамуу жана агрохимия институтунун атайын адистери окумуштуулары менен биргеликте Беларусь Улуттук Илимдер Академиясынын айлана чөйрөнү башкаруу институту мамлекеттик илимий мекемеси менен биргеликте Белоруссиянын соода өнөр жай палатасы менен биргеликте ошол иштелип чыгылып сертификацияланган. Демек бүгүнкү күндө ошол Белоруссия Республикасынын жанагы соода точкаларында ошол утера продукциялары сатылып, ошону колдонуучулар, дача сүйүүчүлөр, жеке агороддорду сүйүүчүлөр колдонуп, өздөрүнүн экологиялык таза, баалуу өздөрүнө тамак аш азыктарын, жемиштерди өндүргөнгө колдонуп келе жатат. Эми утера продукцияларын кандай сурок талап кылат? Биринчи,
Çarbada, ayı çarbasında koldonot, ушул өсүмдүктөрдү өстүрүш үчүн жеке муктаждыгыңыздар үчүн пайдалуу жана даамдуу жашылчаларды, жемиштерди жана мөмөлөрдү өстүрүү үчүн колдонулат. Ар бир үйлөрдө өздөрүнүн жер участкы үчүн табий газдыктардын химиялык кошулмаларсыз жана аралашмасыз өстүрүү жана сатуу болуп эсептелинет. Ошондой эле бул үйдө, күнөс канааларда кооз гүлдүү өсүмдүктөрдү тандоо менен дагы ошо кооз гүлдөрдү өстүрүүдө колдонуп келе жатат. Эми ушул гүл өстүрүү десек биз шаарларды шаарларды жана коздогон шаарларда өстүрүлүп аткан гүлдөрдөн тышкары буларды фармацевтикада ошондой эле жанагы парфюмерияда колдонуучу өсүмдүктөрдү өстүрүүдө дагы эбегейсиз ушундай суроо талапка ээ. Андан тышкары мына дарылык касиети бар коз карындарды өстүрүүдө дагы бул утера жерсемирткичи табылгыс өзгөчө продукция болуп эсептелинет. Анткени бул табигый таза жерсемирткич менен ошол дарылык касиети бар табигый таза өндүмдөрдү башкача айтканда коз карындарды өстүрүүгө дагы бул табылгыс продукция болуп эсептелинет экен. Рынокта бренди жана өнүмдү жайгаштыруу бул биринчиден табигый түшүм, продукциянын коопсуздугу, өз жерин сүйүү, бул деген өз айлана чөйрөсүндөгү табигатты калыбына келтирүү деген сөз, экологиялык тазалык. Бүгүнкү күндө мына экологиялык жак проблема биринчи орунда туруп атат. Ошон үчүн биздин колдоно турган жерсемирткичтерибиз дагы экологиялык требования башкача айтканда ошол шарттарга жооп бериш керек экен. Утера брендинен басым жасоо бул утера биогумусун өндүрүү өтө эле кымбат эмес. Ушунчалык табигый таза болуп аткан менен эч кымбат эмес. Ал ошол колдонуучулар үчүн жеткиликтүү баада, уникалдуу курамы, продукциянын натыйжалуулугу, анткени ал эбегейсиз жогорку натыйжалуулукка ээ, анткени түшүмдүүлүктү 35%ден 50%ге чейин көбөйткөнгө. Ошондой эле жанагы илдеттерге каршы колдонуучу каражаттарды колдонбой ушул өсүмдүктөрдү өстүрүүгө экономикалык жактан дагы эбегейсиз чоң пайда алып келе турган ушундай продукция болуп эсептелинет. Сапаты кепилденген се атайын сертификация өткөн эл аралык уюмдардан сертификацияланып атат. Натыйжалуу пайдалануу жана айыл чарба өсүмдүктөрүн өндүрүү боюнча кеңири сунушталат. Бул эликсир менен же болбосо биогумус менен колдонууда өндүрүмдүүлүктү жогорулатууга жардам берет жана дени сак органикалык тамак аш өндүрүүнү камсыздайт. Сиздин тамак ашыңыз даамдуу болуп, өсүмдүктөр жыпар жуттуу болуп, топурактын түшүмдүүлүгү жылдар бою сакталат. Демек бир өсүмдүктү өстүрүп ушул органикалык биогумус колдонгондон кийин дагы жер өзүнүн табигый асылдуулугун сактап калат. Эч кандай зыян болбойт экен. Бүгүнкү күндө утера биогумусу жана топурак эликсирин өндүрүү үчүн Terra Midle East Agro Industries деген компания түзүлгөн. Бул Араб Эмиратынын Рас Аль Хайма деген эмирлигинде, башкача айтканда экономикалык зонасында ушул жерде азыр ушул утера биоэликсирин өндүрүүнүн атайын өндүрүшү, башкача айтканда заводу курулуп жатат. Бул үчүн ушул Рас Аль Хайм эмирлигинен 3,2 гектар жер 50 жылда договор менен келишим менен алынган. Ошондой эле келишимди андан ары узартуу мүмкүнчүлүгү менен алынган. Азыр бул жерде ушул заводдун курулушу жүрүп, жерлер атайын ограждение менен тосулуп, ушул заводду куруунун фундаменттери жүрүп жатат. Ушул Араб Эмиратындагы Рас Аль Хайма
ekonomikalık aymagında 100'den aşık ülkelerden 770'ten aşık önör jayı aldıngı teknologiya menen jasalgan önör jaylары ошол жерде салынган экен же болбосо ошол жерде иштеп жатат. Ошол 770'ten ашык өнөр жайдан 50'den ашык алдыңкы өндүрүш компаниялары иштейт экен. Дүйнөгө белгилүү болгон бренд компаниялар. Ошолордун бири болуп, ошол Арасалык аймагында экономикалык зонада ушул утерия биогумусун өндүрүү үчүн атайын завод салына баштады. Демек, эмне үчүн бул ушул Араб Эмирлиги тандалды? Анткени ушул завод долбоорду ишке ашырууда үнөмдүү чечимдерди колдонуу мүмкүнчүлүгү, ыңгайлуу салык салуу, ошондой эле ири логистикалык түйүнгө жакындык, жанагы айттык дүйнөнүн эң алдыңкы жетимиштерден ашык өндүрүшү ошол жерде жайгашкандан кийин бул дагы өндүрүш ошол дүйнөлүк брендке ээ болот экен. Ушул завод курулуштур. Үч этап менен жүрөт. Биринчи даярдоо иштерин жүргүзүү, тосмордоду, көмөк чимераттарды жана лабораторияларды куруу. Бул биринчи этабы азыр ишке ашырылып жатат. Кезде экинчи этапта кирүүчү жолдорду уюштуруу, кызматкерлер үчүн үчүнчү этабы жабык күнөөсүнөн долбоорлоо жана куруу продукциянын натыйжалуулугун көрсөтүү үчүн ачык аянт бөлүп берүү. Долбоордун негизги принциптери бул ар бир кадамда табигый ингредиенттерди колдонуу, табигый экологиялык таза тамак-аш азыктарын өндүрүү, бардык чийки заттарды жана компоненттерди калдыксыз пайдалануу, алынган тажрыйбанын жана илимий билимдердин негизинде практикалык ыкманы колдонуу, башкача айтканда ошол технологияны жанагы дүйнөлүк брендке айландыруу же болбосо ошол жерден стандартизациялагылуу дагы анан ошону франшиза катары дүйнө жүзүнө жайылтуу, башкача айтканда таратуу болуп эсептелинет. Ошол долбоорду ишке ашырууга 20 миллион доллар акча каражаты сарпталат. Ошол 20 миллион акча каражатын 3 раунд менен каржылоо белгиленген. Ошол 20 миллион акча каражаты бүгүнкү күндө ушул Skyworld Community коомчулугунун каржылоосуна же болбосо башкача айтканда краудфандинг системасы менен каржылоого берилген. Биринчи раундда ушул эң жогорку проценттик кайтарым менен биринчи раундда алышты. Ушул каалоочулар ушул экинчи раунд азыр башталды. Экинчи раундду өткөн берүүдө биз айттык эле ушул 1 февралга 31 январга чейин экинчи раунд бүтөт деп, бирок көпчүлүк ушул партнерлордун жана көптөгөн ушу биздин элдердин суранычы менен азыр дагы 21 айга узартылды. Мындайча айтканда февраль айынын этегине чейин, аягына чейин узартылды 1 айга. Экинчи раунд демек февраль айынын аягына чейин созулат. Бул 20 миллион каражаты дээрлик жарымдан көбү чогулган. Азыр 2005 жылы курулушту аяктоо мөөнөтү белгиленген. Курулушту аяктоо менен ушул продукция өндүрүү башталып 25 жылдын биринчи кварталында биринчи жолу ушул өндүрүштөн алынган продукция сатылып, ушулга каржылаган же болбосо ушунун үлүшүн сатып алган инвесторлор башкача айтканда 17,5%ден 46,8%ке чейин кайтарымын алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Демек инвесторлордун жылдык кирешеси эң төмөнкү процент бул 17,5%, ал эми эң жогорусу 46,8% экен. Бул долбоор ошол 3-5 жылга чейин каржылоо каралган, ал эми 2024-2025 жылдары курулуп бүтүп, ошо биринчи жолу 2025 жылы биринчи дивидендти бере баштайт.
инвестициялоо мүмкүнчүлүктөрү бул жерде сиздер көрүп турасыздар мына экинчи раундда ушул 100 миң доллар эң жогорку лоттор 100 миң доллар андан кийинки лот 50 миң доллар андан кийинки лот 20 миң доллар андан кийинки лот 10 миң долларлык лот ал эми 5 миң долларлык лот андан кийин 2 миң долларлык лот 1000 долларлык жана 500 долларлык лот ар бир каалоочулар өзүнүн өзүнүн каалоосуна жараша же болбосо өзүнүн каражаттарына жараша ушундай өзү каалаган лотторго инвестиция жасаганга мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Азыр эгерде айтып карасак азыркы күндө азыркы күндө мына 100 миң долларлык лоттон 8 лот коюлган 8дин төртөөсү уже адамдар сатып алды азыр төртөө калды төрт лот калды ал эми 50 миң долларлык лоттон 16 калган болсо анын эки эле лоту калыптыр калган 14 сатылып кетиптир бүгүнкү күндө 20 миң долларлык лоттон дагы баары сатылып кетти ал эми эки эле эмес эки эле лот калыптыр мынаны көрүп атасыздар ал эми 10 миң долларлы 10 миң долларлыктан 69 гана лот калыптыр демек 5 миң долларлыктан 5 миң долларлыктан дагы аз эле лот 233 лот калыптыр 2 миң долларлыктан 415 лот калыптыр ал эми 1000 долларлыктан 512 лот калыптыр 500 долларлыктан 724 лот калыптыр демек биз ушундай количествода калды демек бул мындайча айтканда почти 30% ушул каржылоого мүмкүнчүлүк бар эгерде биз 100 миң долларлык лоттон алган болсок анда биз эгерде жүз миң долларлык лотту алган болсок анда биздин кайтарымыбыз 55% болот экен ал эми 50 миң долларлык лоттон алган болсок 50% 20 миң долларлык лотту алган болсок 45% кайтарым болот экен 10 миң долларлык лот болсо 40% ал эми 5 миң доллар 37% болот 2 миң доллар 33% ал эми 1000 долларлык биз лотту алган болсок 28% ал эми 500 долларга алган болсок биз 26% кайтарым менен алат экенбиз демек бүгүнкү күндө ушул лотторду сатып алуу дароо төлөсө дагы болот ал эми рассрочка түрүндө дагы төлөгөнгө мүмкүнчүлүк бар эгерде биз 1000 доллардык лот ала турган болсок 10 айга бөлүп төлөсөк болот демек 1000 долларды биз 10 айга бөлүп төлөсөк айына 100 доллардан рассрочка кылып төлөсөк болот экен анда биз рассрочка кылып төлөгөндө анын кайтарым проценти бир аз төмөндөйт башкача айтканда 1000 долларлык лотту биз дароо алып койсок 1000 долларга 28% болсо ал эми рассрочка менен төлөсөк 26% кайтарымга ээ болуп калабыз демек рассрочка менен төлөгөн бир аз ошонун кайтарымы проценти азаят экен эми инвестициялоо бул 5 айга 5 жылга келишим түзүлөт бир жолку төлөө менен же болбосо 10 айга бөлүп төлөө менен ошол жүргүзүлөт
каражаттарды пайдалануу боюнча жылдык 0,5% белгиленген ставка менен сиздердин акчаңыздарга кошулат. Ал эми 5 жылдан кийин эгерде инвестор долбоордон чыгып өзүнүн инвестицияларын жана каражаттарды пайдалануу боюнча пайыздарын жана айтып аткан 0,1% пайыздарын ала алат. 5 жылга чейин андай ала албайт. Эгерде инвестор өз 5 жылдан кийин эгер да каражатын албаса, ал өмүр бою ушул инвестициясын алганда, башкача айтканда жанагы өзү кайсыл лот сатып алса, ошондой кайтарымдагы инвестицияны алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ал эми эгерде ал киши өтүп кеткен болсо, ал анын балдарына мурас болуп калганга мүмкүнчүлүгү бар. Аны ошондой эле кайтарымдарды мураскорлор алып калат. Инвестордун тандалган тарифке ылайык инвестициялык суманы пропорционалдуу киреше алат. Инвестор долбоордон эгерде инвестор 5 жылдан кийин же болбосо 10 жылдан кийин ушул мен ушул долбоордон чыгам десе, өзүнүн жанагы салган акчасын плюс 0,1% кошумчасы менен алып чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Эгер де чыкпай койсо, анда өмүр бою инвестициялык ошол кайтарым алганга же болбосо дивиденд алганга мүмкүнчүлүк бар. Эми бул 50 жылга ошол жер аренда калды, демек 50 жыл иштейт, андан кийин дагы аны узартып коюу укугуна ээ болуп түзүлгөн. Демек аны узартып койсо дагы андан ары көптөгөн жылдарга алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Инвестициялык шарттар ар бир инвестор менен деталдуу инвестициялык шарттар менен келишим түзүлөт. Бул ошол келишимден да көргөзүлүп турат. Инвестицияларды банктык которлор аркылуу, ошондой эле төлөм системаларын колдонуу аркылуу ыңгайлуу жол менен ишке ашырылышы каралган. Башкача айтканда, ар бир адам катталган ар бир адам өзүнүн ички кабинети аркылуу төлөө системасы менен төлөгөнгө мүмкүнчүлүгү бар. Мен бүгүнкү күндө бул ушул тера эликсирин өндүрүүгө биз үчүн аябай эле ыңгайлуу шартты түзүп атат. Ал эми бүгүнкү ушул киреше табуудагы дүйнөлүк базар кандай эмнени сунуштап атат бизге? Банктык депозиттер жылдык 8-9% кайтарымды сунуштайт экен. Ал эми валюта салсак биз анда 0,2-ден 0,4%ке чейин жылдык кайтарымды. Кыймылсыз мүлк 15-ден 20%ке чейин кайтарым берет экен. Ал эми акциялар 10-12% кайтарым. Алтын эгерде биз алтынга салган болсок акчабызды, анда жылдык 8-10% кайтарым алышыбыз мүмкүн экен. Субарендага берсек жылдык 18-20% кайтарым. Ал эми облигациялар, баалуу кагаздар бул 6-8% кайтарым берет экен. Ошондой эле күмүш, баалуу металл бул жылдык 15-17% кайтарым бериши мүмкүн экен. Краудлендинг бул жылдык 15-20% кайтарым берет экен. Демек биз эгерде акчабызды ушул утера өндүрүшүнө салган болсок, демек биз ушул азыркы мына базар сунуштап аткан мүмкүнчүлүктөрдөн бир канча эсе чоң же болбосо ыңгайлуу экен. Биз үчүн бул ыңгайлуу. Ошон үчүн достор, эгерде сиздер ошо инвестиция кыла турган акчаңыздар болсо, ушул утера өндүрүшүнө салсаңыздар эч качан утулбайсыздар. Бул сиздер үчүн көп жылдар бою, узак жылдар бою туруктуу киреше алып келүүгө гарант болот экен. Эми ушул мындай жерде айтып атат, жылдык 17,9%, жанагы айтып кеттик 46,8% жалпы кирешенге чейин ошол сизге кайтарым берет деп турат. Бул предварительный, мындайча айтканда алдын ала көрсөтүлгөн. Бул жерде сизге кандай мүмкүнчүлүк болот? Сиз атаандаштыкка жөндөмдүү, жогорку сапаттагы продукту изилденген рынок жана узак мөөнөттүү рынокко сиз өзүңүздүн акчаңызды салып атасыз. Ошондой эле масштабтуу потенциалы менен реалдуу.
Ал матыштап бүткүл дүйнөнү таркай турган продукция. Анткени бүгүнкү күндө ошол бүткүл дүйнө жүзү ушундай продукцияга бүгүнкү күндө муктаж болуп турат. Өндүрүшкө инвестиция салып атасыз. Сиз эч кандай коммерциялык же башка организацияларга эмес, сиз өндүрүшкө салып атасыз. Демек, сиздин салган акчаңыз бир кыйла же болбосо жогорку ишенимге ээ десек болот. Сиз пассивдүү креше алуу үчүн курал сатып алып жатасыз. Башкача айтканда төлөмдөрдүн мезгилдүүлүгү. Сиз бул салган акчаңыздын кайтарымын квартал сайын же болбосо 3 айда бирден алып турганга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Пайданы ошол сизге азыркы сунуштап аткан пайыздар эч качан азайбайт. Андан көбөйсө көбөйүп калышы мүмкүн, ал эми эч качан азайбайт экен. Бул компания сиздин пайызыңызды келишимде белгиленген өзгөрүүсүз бойдон калууда жана пайданы алган бүткүл мезгил ичинде эч качан азайбаганына гарантия берет. Эгер де чыгымдарды азайтсак, сиздин алып аткан кирешеңиз дагы көбөйүшү мүмкүн. Чыгымдарды азайтууга биз өзгөчө алдыңкы технологияларды колдонуу менен жаңы оборудованияларды киргизүү менен чыгымдарын азайтсак, демек сиздин кирешеңиздин мындан дагы көбөйүшүнө ошондой гарантия болот экен. Ошол убакта биогумустун суроо талабы аябай жогору болгондуктан анын сатуунун баасы дагы өсүшү мүмкүн. Демек бул ошо продукциянын сатуу баасынын өскөндүгүнүн натыйжасында дагы сизге ала турган кирешенин жогорулашына мүмкүнчүлүк бар экен. Өндүрүштүн иштөө мөөнөтү чектелбейт, жанагы айтып өттүк. Заводдо жабдууларды жаңыртуу каралган. Ар дайым жаңыртылып турат. Жер келишимди узартуу мүмкүнчүлүгү менен 50 жылга ижарага алынган. Демек 50 жылдан кийин аны да узартуу коюлган мүмкүнчүлүгү бар. Демек достор, өткөндө айттык эле биз азыр өткөндө промоушн болгон. Эгерде ким ошол утерадан дароо төлөгөн болсо, бир жолу инвестиция кылып сразу төлөп койгон болсо, анда ошол транспорт технологиясынан жанагындай бирде 100 деген дисконт менен транспорт технологиясынан үлүш алууга мүмкүнчүлүк түзүлөт деген. Ал уже бүттү, азыр андай промоушн жок. Демек Утера бул деген ушул Утера биогумусунун заводуна салынып аткан инвестициялар бул аяктап бара жаткандыгынын белгиси болуп эсептелинет. Ошон үчүн ар бир бүгүнкү күндө өзүнүн акчасын ишенимдүү коргоп калам деген же болбосо көбөйтүүнү каалаган ар бир жаран ошол Утера инвестициясына акча салсаңыздар же болбосо инвестиция кылсаңыздар сиздерде чоң мүмкүнчүлүк утуштар болот дейм. Демек достор, ушу менен биз Утера жөнүндөгү бүгүнкү презентациябызды аяктайбыз. Сиздер ушул биздин жер жерлердеги коомчулугун офистерине кайрылсаңыздар, сиздер үчүн алган мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Саламатта калыңыздар.